Рахмат. Бүтүн Кыргызстан фракциясы, Эмил Токтошев. Урматтуу депутаттар, мына жакында видеодон соцсеттерде аскерге барган жаңы баланы уруп токмок алып аткан чыкты. Эми буну көргөн ата энелер, буну аскерге балам жиберем деген ата энелер кандай ойдо калды? Биз мына Коргоо министрлигине каражат бөлүп берип, ушу балдарды мекенди коргоого тарбиялагыла, балдарды курал кармаганда тарбиялагыла деген ниет менен кылсак, булардын балдарга болгон тарбиясы, мамилеси ушундай болуп атат. Урматтуу төрага, ушул аскер прокуратурасына протокол тапшырма берип, ушуну териштирип, мына эмнеге суицид болсо болот десе, ушул себеби ушул экен. Эмнеге суицид болот десе, бул видео чыгып кеткени, чыкпаганы канча? Демек, балдар булар эрек бербей, дух бербей, булар кайра ур токмок менен тарбиялайт экен. Ошондуктан мына кийинки өкмөттүн сааты болгондо коргоо министрин чакырыңыз, келип бизге айтып берсин, азыркы акыбал кандай, тамактар кандай, кандай тарбиялап атат. Ошол боюнча тапшырма берип койсоңуз, көптөгөн ата энелер кайрылып, балабызды беребиз, бербейбиз деп ойдоп атат. Биз мекенди коргоо үчүн мындай тарбия эмес, ур токмок менен. Биз мындай мекенди коргоо дух менен тарбиялаш керек. Рахмат. Рахмат, эске алынсын.